Эми маданияты жайбай берип, бирок маданияттуулукта көп маселе бар, шын айтайын. Мисалы көчөдө кетип атып чылымыңды ыргытып атасыңбы, бул маданиятсыздык, түкүрүп атасыңбы? Анткени илгерки кыргыздар айтканда, жол бул дасторкон деген. Дасторконго түкүрөсүң, түкүрбөсүңбү, бул бир. Анан экинчиден суулган жердин топурагы алтын деп атабыз. Ушул топурак үчүн кайсы адамдардын башы кетти? Ошол эле Касым Тынысанов, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Озбеков, Баялы Исакеев, Исхак Разак, Манас атабыз, Эртаулду атабыз, Эртөштүк атабыз, ушул мекен үчүн баш кеткен инсандар, Курманбек атабыз, ушул топурак үчүн. А биз ошол топуракка түкүрүп атабыз. Топуракка түкүрүү менен мекенге болгон чыйырма чөйрөктөн чыгып кетет. Ушул нерсени унутпайлы эле да. Мына ушул түкүргөндү калтыртып жакшы болот эле. Дүйнөдө мен көп эле өлкөдө болдум, түкүрбөйт. Япондор түкүрбөйт, Сингапурда түкүрбөйт, Америкалыктар түкүрбөйт, Германиялыктар түкүрбөйт. Ушул бал чайда түкүргөн бир эле биз болуп атабыз да. Анан кетип атып жанагы чылымды ыргыткан биз болуп атабыз. Анан кийин сөгүнгөн биз болуп атабыз. Сөгүнгөн жакшы нерсе эмес. Атаңды энеңди сөкпө деген сөз бар да. Атаңды энеңди сөкпөйсүң, а кантип сөгөсүң? Бирөөнүн ата энесин сөгөсүң, ал жоопкулчу сенин ата энеңди сөгөт, анан сен атаң менен энеге сөгүш алтырып коюп атасың. Ошон үчүн адеп маселеси аябай күчтүү болуп атат, түшүнөсүз. Азыр эми кызымды мектепке берейин деп атам, аябай жакшы билим берген мектептер бар экен. Бирок менин биринчи критерийим ушул болуп атат да, адеби кандай, бир жакшы чөйрөсү барбы деп. Анткени чөйрө деген ушундай, ал сенен сурап отурбайт, өзү тартып кетет. Менин кызым биринчи кезекте адептүү болсо экен деген тилек менен ушундай мектеп издеп атам, кыргыз тилиндеги.